Вообще, давайте, чтобы не быть голословными, посмотрим, как сами депутаты говорят на чистом кыргызском языке. Тыге чечими мне жөнүн дедеп. Комитетнин чечими отклонить боюнча уже ушуну бир айтып койсоңуз. Залда 13-14 депутат отурат. Муну менен заседание өткөрүүгө Кудайга да жакпайт, мыйзамга да жакпайт. Лучше пеледип жарыялан, качан депутаттар келгенден кийин өтөйлүк. Бул маселе көптөн бери талкууда жүрөт. Алайга резонансты маселе болуп кетти. Мүчүн дегенде айрым статьяларды туура эмес талкование кылып, айрымдары саясатташтырып бирди. Кыргыз тилин билбеген үчүн эч кандай штраф жок, эч кандай наказание жок бизде. Бул башка маселелерге гана касаатсыз отурат. Бул өлүктүрүү боюнча кыргыз тилин. В целом концепцияга, идеяга мен замын. Муну колдошуз керек.